Мурунку сабактагы бурчтар ыкмасы жөнүндө сөздү улантабыз. Биз айтып кеткенбиз, ал жерде катуу коюлган талаптар бар. Мугалимдин аябай жакшы даярдыгын талап кылат. Анан сөзсүз түрдө кайчы ойду жарата турган маселени алып чыгыш керек. Бурчтар ыкмасы аркылуу талдаш үчүн азыр ошо бурчтар ыкмасын колдонууга карата бир мисал келтирелик. Мисалы, Чыңгыз Айтматовдун «Кыямат» чыгармасынын негизинде адабият сабагында жүргүзсө болот, же болбосо тил өрчүүдө сабагында кыргыз тилинин жогорку деңгээлдеги студенттерине дагы берсе болот. Бул менин практикамдан. Жана ушул «Кыямат» чыгармасынын үзүндүсүн окугандан кийин ошонун негизинде коюлган, балдардын алдына талкууга алып чыккан кайчы ойлорду жарата турган, бир жактуу жооп берүүгө мүмкүн болбогон татаал социалдык көйгөйлүү маселенин бири бул жаштардын баңгиликке берилүүсүнө коом күнөөлүүбү деген суроо да. Азыр мындай көрсөтмөлүү жана түшүнүктүү болуш үчүн Чыңгыз Айтматовдун ошол «Кыямат» чыгармасынан бир чакан кичинекей үзүндү окуйлук, анан ушул коюлган суроого кайра кайтып келебиз. Петруха кайсы бир курулушта иштейт экен. Жайгелери менен Кара Куурайга жөнөйт. Ал Кара Куурайдын кайда өсөрүн жакшы билет. Үйүндө жалгыз энеси калыптыр. Ал да арак ичкен эме окшойт. Ага инилери болсо түндүк жака тарап кетишиптир. Акчаны көп табышат дейт. Бирок суукта тоңуп, чиркейге таланып жүргөндөн эмнеси жакшы дейт Петруха. Өзү болсо эмне антип жиндүү экен. Жайкысын Азияны бир кыдырып алат дагы жыл бою жыргап жүрө берет экен. Анын үйрөнчүгү Леньканын үй абалы болсо кыйыныраак. Апасын билбейт, таштандылардын үйүндө өсүптүр. Үчкө чыкканда Мурмансктык бир баласы жок капитан аял экөө багып алган экен. Бирок 5 жылдан кийин ал кишинин аялы башкага кетип калып, капитан ичкиликке берилип кетип, Ленька эч кароосуз калыптыр. Ошон үчүн ал өзү менен өзү болуп ээн баш өсөт. Баш ойгон жакка кете берет экен. Бул чабагандыкка өткөнүнө 2 жыл болуптур. Өзү да беңгиликке берилип кеткен окшойт. Бирок ал байкуш 16-га гана араң толгон бала. Улам жаңы жаштарды өз торуна түшүрүп жаткан баңгиликтин табиятын түшүнүү үчүн алардын арасына кошулган Авдиге ар кандай ойлор келет. Ал бул баңгиликке берилүү ар кимдин жеке иши болгону менен жаштарды буга тартып жаткан коомдук себептер да бар экенине көзү жетти. Бул жерде бул чыгарма Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынан алынган үзүндү. Мында мындай Авдидин башкы каармандын ою боюнча ушу балдардын баңгиликке берилип жатышына негизинен коомдун күнөөсү чоң деген ой айтылат да. Ушул суроону балдардын алдына, студенттердин алдына алып чыгып, кандай дейсиздер? Мына ушундай суроо: жаштардын баңгиликке берилүүсүнө коом күнөөлүүбү? Ушул суроого өзүңүздөр жооп бериңиздер. Же болбосо башка ким күнөөлүү? Ушуну ооба деп жооп берсе болобу же жокпу деп суроо берсе болот да. Анан кайсы бир белгилүү убакыттын ичинде ар бир бала өз жообун жазат. Мисалы, ким ушуга макул, ооба коом күнөөлүү. Мындай коом деген жаштарга кам көрүшү керек. Биздин айлана чөйрөсүндөгү курчап тургандар күнөөлүү болот, ошону жаман жакка тартып кетет дегендер ким? Мисалы, ким ушу ойго макул? Аларды биринчи топко бөлөсүздөр. Экинчи топко болсо жок, коом эле күнөөлүү эмес, же болбосо коом эч күнөөлүү эмес. Балдардын адамдын өзүнөн же болбосо ата-энесинен деген жоопко макул болгондор, алар өзүнчө топко. Бул жерде айта турган эмеси, бул суроо өтө татаал жана көп кырдуу болгондуктан бул жерде эки эле топ эмес, макул болгондор, макул эмес болгондор. Ар кайсы социалдык катмарларды күнөөлүү деп эсептеген же башка көрүнүштөрдү күнөөлүү деп эсептегендер да топтор бөлүнүшү мүмкүн да. Бир 3 топ же 4 топ да болушу мүмкүн. Мисалы, кээрлер ата-эне күнөөлүү дейт, кээрлер достору, чөйрөсү күнөөлүү деп айтат, туура. Ошондуктан бир топ ар түрдүү ойго карманган бир нече топ болушу да мүмкүн да. Андан кийин анан талдоочулар болот. Аларды биз башында айтканбыз, алдын ала мугалимден алар тапшырма алышат, алардын баалай турган критерийлери болот. Анан ушул өзлөрүнүн жоопторуна берип анан бир 4 топко бөлүнгөндөн кийин менин студенттериме тапшырма бергем. Ар бир ойду карманган топ
аудиториянын ар башка бурчтарына кетип, мен мисалы 15 мүнөт убакыт берем, ошонун ичинде алар эмне үчүн ооба, туура, коом күнөөлүү деп эсептейбиз, ошого далилдерди келтиришет. Мисалы алардын келтирген бир далили, мисалы эмне үчүн коом күнөөлүү? Себеби деген коомдун ар кандай мүчөлөрү бар туура. Мисалы өкмөт жакшы көзөмөл кылбайт, же болбосо негизи муну ушул баңгизатка үгүт боло турган кандайдыр бир интернетте маалыматтар бар, интернетте чыгармаларды көрсө, тасмаларды көрсө болот депчи. Бирөөлөрдө жок, ата энеси күнөөлүү, себеби ата энеси тарбиялаш керек. Себеби бала көбүнчөсү негизги тарбияны кандай адам болгонун атасынан көрөт деп айтат. Ал эми жок, адам өзү күнөөлүү деген топ дагы бар да. Алардын келтирген далили мисалы мындай болчу да. Ооба бала үйүнөн ата энесинен тарбия көрөт. Ата энеси ар кандай болушу мүмкүн. Ооба коомдо бир башка бир жаман чөйрөлөрдү көрүшү мүмкүн. Бирок ар бир адамдын өзүнүн башы өзүндө да туура, өзүн өзү баалаганды билиш керек деген аргументти келтиришет да, далилде. Анан талдоочулар анан аларды угуп баа берип, анан айтышат, мына бул топтун ою аябай далилдүү болду, бул топтун ою анча далилсиз болуп калды, карама каршы ойлор көп болуп атат деп айтат да. Анан жанакы ар бир топ өзүнүн талкуулап келип, анан кайра жалпы аудиторияга чогулуп келип, анан өзүнүн ойлорун айтып коргой баштаганда, бул жерде да талдоочунун иши дагы эле кайра жазып отурушу керек. Кандай далил келтирип атат, күчтүү болуп атабы, күчтүү болбой атабы. Анан топтор мында эгерде экиден көп топ болсо, албетте топтор ирети менен, кезеги менен өзүнүн ойлорун айтат. Бирок бир топтун оюна мындай каршы оюн айткысы келсе, мындай бир суроо же 2 суроо менен чектелишет да. Бул жерде дароо эле өзүнүн каршын айта кой эмес. Бул жерде мисалы мен биринчи топтон айтып жатсам, мен оюмду такташ үчүн бир суроо берсе болот. Оюңузду тагыраак айтыңыз, эмнентип ойлойсузбу депчи. Бул жерде негизи мугалимдин башкарып туруусу, мугалимдин туура багыт берип турушу өтө мындай пайдалуу болуп эсептелет. Анан аябай маанилүү, сөзсүз түрдө мугалимдин багыттоосу керек да. Мугалим өзү талашып тартышып келишпегени менен талкуу кайсы нукта жүрүп жаткандыгын дагы көрө билиш керек. Андан кийин негизгиси ушул бурчтар ыкмасын колдонууда мен башында айткандай, сиз мугалимдин койгон суроосунун татаалдыгына, татаал эместигине, көп кырдуулугуна, эки жактуулугуна жараша балдар талкуунун акырында баары тең бир ойго келиши мүмкүн, бири менен макул болуп. Кээ бир учурда ар ким өзүнүн ою менен калышы мүмкүн. Кээ бир учурда бир бала экинчи башка топко өтүшү мүмкүн. Муну да байкап карап сурасаңыздар болот. Мисалы, бул топ ушинтип айтып атат, буга башка топтордон кошулгандар барбы? Канчалык ынанымдуу болду? Далилдери канча көпчү? Же болбосо көбүрөөк ошол жака ой тургандар барбы депчи. Ал эми Чыңгыз Айтматовдун Кыямат чыгармасы боюнча, үзүндүсү боюнча өткөргөн ушу банкийлик маселесине арналган сабактын натыйжасы боюнча мен айта алам, анда бир эки студент гана өзүлөрүнүн оюн алмаштырып, мындай адамдын өзүнөн болот экен дегенге топко кошулуп кеткендер болгон. Ал сан жагынан эң көп топ болгон. Анан бирок бул ушунчалык көйгөйлүү, өтө татаал маселе азыркы заманда болгондуктан, чындыгында эле буга бир жактуу жооп бериш кыйын. Бул жерде бул маселени чечүүдө, же болбосо ушул көйгөйгө туш болбоодо жаштардын ар тараптан болгон колдоосу керек, коомдун колдоосу, досторун, жакын чөйрөсүнүн колдоосу, өзүнүн жеке өзүнүн акылы, ою, мындай билими, умтулган бир максаты ошол дагы ушул баңгиликке берилбөө же берилип кетүү деген көйгөйдү чечүүдө жардам болот. Буга бир жактуу жооп бериш кыйын да. Ошондуктан бурчтар ыкмасын тандап алганда мугалим эч качан кооптонбош керек. Сөзсүз бир жоопту табышым керек деп, же болбосо мындай туура эмес жооп болуп калат деген болбош керек. Негизи ар бир бала кайсы көз карашты каранса да ынанымдуу, логикага таянган, акыл эсиндик менен айтылган аргументтери, далилдери болушу керек.